Көтүңүз өзүңүздүкүбү дейт. Жок, жаным, кошунамдыкы көтү. Мен спортко барганда мына кошунамдын көтүн алып турамын. Кошунамдын көтү кандай десем, бул кайсыл жак эле? Мына кыздар, ошо кыз, мына кыздардыкын алып турамын. Кошунамды, соседимди жамбашын алып турам, берип тур деп. Жамбаш дейли, ушуну алып турам. Тренировкага барган кезде берип тур, көчөгө чыккан кезде берип тур. Эми үйгө келген экен, шат өзүнө берип кое берем. Кээ биркилер айтат, көт кийип алды дейт. Көт бар ошондойдорчу, билесиңерби, сонун кылып турат. Бирок андай кийбейм, кийбейм андай. Аны кийсем, вообще двойной чоң болуп кетет да, аны кийбейм. Кандай десе болот, ал көт дегенде мындай адам өзүнүн комфортный сезиш үчүн мындай кийишип алат да. Кээ бир кыздарчы, например, аны кийишти билбейт да. Кийиштиям билиш керек, достор. Бирок аны кийсем, мен двойной чоң болуп кетет. Өзүмө кичинекей, боюм кичинекей, боюм пас болгондуктан мен аны кийбейм, достор. Аны кийсем, двойной чоң болуп кетет, ондон көрө кийбеген жакшы. Кээ биркилер айтат, бул жасаткан дейт, кээ биркилер айтат, бул натуральный дейт. Кудайга шүгүр эле. Энди сиздер көрбөй, менин ичимдегини сиздер көрбөйсүздөр да, туурабы? Натуральныйлар меникиндей болот да. Жасаткандар кандай десем болот, билбейм, түшүнбөйм да. Каерде бу дейт. Каерде бу? Эмне болду, келейин деп атасызбы, чоң жигит? Оозуң ботокспи? Мурда ботокс эле, азыр ботокс эмес. Ботокс эмес, натуральный бул оозум деп. Өзүңүз отуруп туруп ошо жаттыгууларды жасасаңыз, өзүңүз 6 айда результат билинет, достор. Көтүңүз көтөрүлүп кичине, жамбаштарыңыз. Энди оозум бекик, энди Рамазан айында энди просто айтып атам да. Мына оозум ачылып кетпесе керек, а орозом өзүгө кабыл кылбаса, ачылбайт өзү. Отуруп туруп 6 айда билинет өзү, 3 айда билинет өзү результатчы өзү, например. Турмушка чыкпайсызбы дейт. Турмушка чыкпаймынбы? Так, ушул сөз суроого жооп берейин. Кандай адамга турмушка чыгам, айткылачы. Мени сыйлайтын, мен аны сыйлашым керек, мени ал сыйлаш керек, мени ушул калпым менен кабылдалыш керек, туурабы? Ошондой адамга турмушка чыккың келет да. Например, как попало, билбейм. Например, мен акча табам, өзүм табам да, өзүм баламды обеспечить этем, өзүм бар жокту да. Например да, мен эмне кылам эрди дейм кээ бирдечи. Кээ бирде ушул эр керек болуп калат да өзү негизи. Дос болбош керек, кыз бала менен подружка болбош керек. Көт ачатынан подружка болот, сататынан подружка болот. Мен силерге айтайынбы, дос болуңуз, өзүңүздү жан дүйнөңүз менен дос болуңуз. Апаңыз менен дос болуңуз, сиңдиңиз менен дос болуңуз, эгер ошончолук дос болгуңуз келсе. Башкалар сизге дос болбойт. Мени эч качан досум болбогон, болбойт. Дос мындай коллегаларым болбосо, а так досум жок мени, достор. Iyiyim, teşekkürler, siz nasılsınız? Мага турмушка чыкчы, жыргап жашайлы дейт. Болду да. Сулуулугуң кетет, бул сулуулук кетет. Жүрөк сулуу болсо, ар качанча сулуу болуп картаясың да. Ошону бир билиңиздер, достор. Мен сулуумун, мен сулуумун деп жүргөн кыздар, сулуусуңар, ооба, өзүңөрдү сулуу сезиш керек. Ар бир адам өзүн урматташ керек. Бирок кандай сулуусуңар силер? Жүрөк сулуу болуш керек. Жүрөк сулуу болсо, бетке чыгып турат, бүт денеңизге чыгып турат сулуулугуңузчу. Жүрөгүңүз сулуу болуп, ичиңиз тар болуп турса, бетиңиз билбейм эми. Эчтеке чыкпайт да беткечи. Адамда жүрөк сулуу болсо, баары сонун болот, достор. Эртең менен саар тренировкага барбадым, достор. Күндө эртең менен басат болчумун, бүгүн баскан жокмун. Мен 92мин, достор.